Аялдардын эң чоң катасы турмушка чыкпашы. Же тийгенден кийин бир балалуу болот, эки балалуу болот, ажырашып кетет дагы. Мен балдарым үчүн жашаймын, балдарым үчүн жашаймын, балдарым үчүн өмүрүмү арнаймын деп ар кандай себептерди ортого коюп алып, ошо баланы жашоосуга себепчи кылып көрсөткүсү келет да. Жок, сен балдарың үчүн жашабай атасың. Сен өзүң нәпсиң үчүн жашап атасың. Кылган күнөөлөрүңдү ошо балдарың менен жапкың келип атат. Ушундай эле ким не болсо балдарым менен жашап жүрөм. Жок, сен нәпсиң бар, ал өз жеке жашооң бар. Балдарыңдын жашоосу башка, эртең кичине бойго жеткенден кийин кызың турмушка, балаң үйлөнүп башка жака кетет. Сен кимге каласың? Аялдардын, ажырашкан аялдардын эң көп өкүнгөн нерсеси не десеңиз, убактыраак ушу ажырашкандан кийин да башка бирөөгө тийип көбүрөөк балалуу болбогон экенмин. Мындай болгондо андай болот эле, мындай болгондо андай болот эле деп расчетун алып өкүнүп калат да. Себепти коркконмун дейт. Эркектерге ишенбей калганмын дейт. Бир эркекке тийгенден кийин баягы айранды ичип, сүтү дагы үйлөп ичемин деп, ушундай маселелерди кылгысы келет. Жок, таптакыр туура эмес маселе. Сиз тийишиңиз керек, эрге тийишиңиз керек, көбөйүшүңүз керек. Анан не болсо эле баланы себепчи кылып, керек болсо күнөө иштери дагы өтө көп. Эркин куш болгусу келет да, мынтип бир эркектин алдында көз каранды болуп, эркекке тапканга шүгүр кылып, эркектин кызматын кылгысы келбейт, жалкоо. Эркин куш болуп, эркин жашоону каалайт. Анын өмүр аягында өтө катуу өкүнөт. Мындай аялдар. Турмушка чыгыңыз. Аялдын бакыты ошо күйөөсү менен, балдардын алдында болот. Жеке башыңыз менен алыска барбайсыз. Чарчадыңызбы? Кыйналдыңызбы? Дүйнөнүн бардык проблемасы сизге эле келет абы. Мындай азыр көлдүн жээгинде муну айды карасаңыз, айдын жарыгы мынтип көлгө уруп, көлдүн толкуну бизди уруп, көлдүн толкуну өзгөчө бизге дем берип аткан учурда ушул нерселерди айтқан учурда көрдүм. Аллах сизди жакшы көрөт. Урматтуу байкем, иним, эжем, карындашым, Аллах сизди жакшы көрөт. Бардыгынан таштап кетсе дагы, дүйнөдө өзүңүз калып кетсеңиз дагы, үмүтсүздүк бүт каптап, айдын 15 караңгы, бардык караңгы жашоо сизге келип калса дагы, эч качан Аллахка наалыбаңыз. Намкөрдүк сизди кедей кылат, намкөрдүк сизди бардык проблемага алып кирет. Азыр арендада квартирада турасызбы? Аллахыма шүгүр деңиз. Больницада ооруп, эки бутудан ажырагандар канча? Азыр машинаңыз жокпу? Алхамдулилля, Кудайыма шүгүр деңиз. Эки буту жоктор канча? Азыр кыйналып больницада жатасызбы? Өлүп аткандар канча? Алхамдулилля деңиз. Ар бир учурда шүгүр кылышыңыз керек. Налып атасыз, англисчени билбейм, кытайчаны билбейм, канча сүйлөсөм дагы, үйрөнсөм дагы, окусам дагы башыма кирбейт дейсиз. Кыргызча сүйлөй албагандар канча? Дудуктар канча? Көзү көрбөгөндөр канча? Сиз аларга караганда кыргызчаны билесиз. Шүгүр кылбайсызбы, урматтуу мекендешим? Билиңиз, сүйлөп атканга шүгүр кылбайсызбы? Шүгүр эле кылышыбыз керек. Эгер чындап реал турда, ачык турда ойлонсоңуз, Кудай Таала, Аллах Таала сизге өтө чоң неаматтарды берип койгон. Болгону сиз намкөрлүк кылып атасыз. Аллах сизди жакшы көрөт. Жакшы көргөндүгү үчүн ар дайым сизге ар нерселерди белек кылып берип атат. Бул нерсеге аманат калып, эч качан кыянат кылбаңыз, шүгүр кылыңыз. Алхамдулилля, шүгүр. Лейли Мажнун, сынган жүрөк, жүрөк сымал тоо. Лейли Мажнун, Фархат Ширин ар кандай сүйүүлөрдү байкасаңыз, аягы же кыянат менен бүткөн, же бири-бириге жетпей калган, же арманды сүйүүгө арналып, эл оозунда кеп болуп, уламыш болуп айтылып калган да. Бирок чыныгы сүйүү кимден алабыз? Чыныгы романтиканы кимден алабыз? Үлгү тутабыз деген максатта маселеде пайгамбарыбыздын ортосундагы сүйүүдөн өткөнү жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Хадиша энебиз менен, Айша энебиз менен кандай мээрим мухаббат болду? Кандай мээрим мухаббат болду? Бүткүл дүйнө жүзүгө мисал. Пайгамбарыбыздан өткөн мисал жок сүйүү маселесинде. Биз мусулмандарда сүйүү дагы бар, махаббат дагы бар, бардыгы бар. Бирок жабык зонада. Элдерге көрсөтүү эмес. Ысык көлдү жээгинде турсачан болуп алып, бири-бириңе чуркап келип романтика кылышта эмес. Лайф, сүйүү историясын лайф история кылабыз, андай кылабыз, мындай кылабыз деп кыска өмүрдө, кыска учурда гана бактылуу болуш деген эмес. Өмүр бою түбөлүктүү бул дүйнөдө гана эмес, акыретте дагы бактылуу болуу маселеси көзделет. Бүгүн кыздарыбыз сойлонуп атат. Мына ушул бир салам алейкум дегенде ой калчамдары токтоп калып атат. Ой черендери токтоп калып атат. Бул дүйнөлүк маселелерди гана ойлойт.
мындай бар, ушундай болот. Акыретін ойлойн деген жок. Ушу бала менен бешке кире аламбы деген суроону эч кайсы кыз бербей атат. Күйөөгө тийди, ошо бойдок жигит менен азыр тийсем, акыретте ушу бала менен бешке жете элейби? Бешке кире аламбы? Беш деген түшүнүгү жок кыздарыбыздын көбүнүн. Биз эркектер кандай кыздар тарбия кылып атабыз дегим келет кээде. Бир келимени толук айта албайм. Айтайын дегеним, чындап мээрим махабат көрүүнү кааласаң ошону бер. Мээрим махабат берүүдө турат, алууда эмес. Качан берсең ошол жараша аласың. Ошондой экен, мына азыр тоону көрүп сүйүү маселесин, историясын уламыштарын айтышып аркибар нерседер. Ушул нерсени айтууну туура көрдүм. Урматтуу мекендештерим, алтын башыңыздар аман болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи менен Айша энебиздин ортосунда кандай мээрим махабат болсо, силерге да ошо мээрим махабат насип этсин. Пляжда арак ичкен алкаштарга эскертүүм. Бүгүн арак ичкендер көп жашайт, арак ичкендер узакка барат, арактын негизинде авария болуп тирүү калыптыр деп ар кандай себептерди издейт да. Бир алкаш китеп окудум дейт. Неге, кандай китеп экен, зор китеп экен, арак тууралуу китеп окудум дейт да. Мындан кийин эч качан мындай кылбайм дейт. Не кылбайсың десе, китеп окубайм дейт экен да. Арактын өтө зыяндарын көп жазылыптыр деп айтыптыр. Айтайын дегеним, арак ичип жатасың, эч кандай ооруга чалыкпашың мүмкүн. Бирок кандай ооруга чаласың билесиңби? Арадан 10 жыл өтүп, эгер ушу ичишиң болсо, ушу арак ичишиң болсо, арадан 10 жыл өтүп, ички жан дүйнөң карарып бүтөт. Бул нерсеге көнүп каласың. Руханий, ички жан дүйнө, көңүл оорусу, ички сезимдер бүт бардыгы өлүп бүтөт. Өзүңө кошуп бала чагаңдын семьясын көз жаштарындагы жерге көмүп бүтөсүң. Паланча алкаштын баласы деген атка конушуга себепчи болосуң. Сен атың атабайт, баягы алкаш барго ошонун кошунасы деп атап калат. Ушул нерсе бардыгы жетерлүү эмеспи сага? Арак ичип денең жакшы жүрдү дегени гана эле эмес, анын башка себептери статистиканы эсептеп көр, канча бареге туш болосуң. Ошондой экен, арагыңды ташташың керек. Мындан кийинки жыйынтыкты ойло, мындан кийинки жыйынтык өтө жаман болот. Арак эч качан жакшылык алып келбейт сага. Жамандыктан башка эч нерсе бербейт сага. Ошондой экен, арагыңды ташта. Бутуңду салган жерге башыңды салба дейт. Ушундай сөз бар го. Кээ бирлөр түкүрүп кетет, кээ бирлөр какырып кетет, кээ бирлөр ички заарасын таштап кеткен жерге кээ бир адамдар келип жуунат да. Биз көлүбүздү таза кармашыбыз керек. Жөнөкөй бассейнчилерге дагы кеңешим, күн сайын сууңарды алмаштыргыла. Элдер келип жуунат. Бул коомдук жай. Коомдук жайда биздин культурабыз, маданиятыбыз, адеп ахлагыбыз бар. Халык пансионаттарга келиңиздер. Анан ошол айтканымдай, баягы бут салган жерге башыңды салба дейт, таза кармашыбыз керек. Мекендештерим, келерде дагы душуңа түшүп, чыгарда дагы душуңа түшүп, өзүбүздүкү да бул жер. Өзүбүздүкү. Мен кыргызмын. Бир кыргыз келип жуунат бул жерде. Ошондуктан таза кармашыбыз керек. Суудун алдында болсо дагы сууга эч качан түкүрбө. Сууга түкүрсөң, жин шайтандар ойноп кетет экен деген ата бабаларыбыздын сөздөрү бар эле мурда. Суу кордогон кор болот дейт. Ошо сөздөрдүн негизинде мурда агып жаткан дарыяларыбызда кеңири ичет элек, арыктагы суулар да жатып ичет элек. Бирок ошол сөздөр жоголуп, бүгүн сууга карата көз караш жоголуп, тыйын, бекер ресурс бул суу деп каалагандай колдонуп, арким мусор таштап, бүгүн арыктагы сууларды иче албай калдык. Ошондуктан сууларыбызды таза кармайлы, мекендештерим, сууга түкүрбөйлү эч качан. Мына Ысык-көлдө толкун, Алыкул Осмоновдун ыры бар. Ысык-көл кээде толкун, кээде тынчта толкунга тең ортокмун деген. Мунун башка ыры Алыкул Осмонов мусулман 5 убак намаз окуган өтө такуу адам болгон да. Ырларын карасаңыз, мен нан жебейм, суу ичпейм, таңдай катып турганда, бул ифтарда айтып атат. Эрте мененки ооз жапкан сухурда айтып атат. Мен эрте таңда турам, таңда катып турганда, таңдан катып, ошо ооз жаап, ал учурда эми союздун башка ооз эме кылат. Ошондон катынып ооз жапкан, андан кийин катып турганда суу ичпейт, түштө башка дагы кылбайт. Ооз жапкандан кийин мен нан дагы жебейм, суу дагы ичпейм деп атат. Ошол нерселерди ырларын байкасаңыз, чындыгында ата бабаларыбыз такуу адамдар болгонун билесиз да. Алыкул Осмонов ошол ырын эстеп азыр айтып коеюн дедим, мекендештерим. Машалла. Могу чайкалар өтө көп пайда болуп калыптыр. Көлгө, бассейнге, бардык нерсеге түшүүнүн эрежеси. Биринчиден, жаш жигиттерге, бойдокторго, кээ бирлөргө кайрыларым, кээ бирлөргө. Бардыгын эмес. Мен азыр өзүм көрүп, билип аткан
реал жашоодо біреулерден угуп аткан силерге факттарды ошо негизде айтып беремин. Биринчиден, ошо жаш жигиттерге айтарым, бул жер ысык көл же негизи эле көлдөр силердин гостиницаңар эмес. Келип арам ишиңерди кылып кете турган жер эмес. Келип салфеткаңарды, влажный салфеткаңарды, анан жыныс кычактагы ар кандай салфеткаларыңарды таштап кете турган жер эмес. Бул жер таза. Канчалаган кандар кетти бул жерде сактап калыш үчүн. Канчалаган эр азаматтар жанын берди. Анан сен келип бул жерге арам иштерин кылып кеткениңди уялбайсыңбы сен? Бул биринчиден. Экинчиден, көлдө жуунуу тартибин билишибиз керек. Көбүбүз бүгүн билбейбиз. Халал пансионатка барышыбыз керек. Көлгө түшүштөн мурда сөзсүз душка түшүп жуунуп келишиң керек өзүң. Кир бойдан келип кирип кетпе. Негизи эле көл эмес. Бардык бассейн болобу, коомдук жайлар болобу, өзүң отдельный жуунуп алышың керек, душка түшүшүң керек. Андан кийин килип жуунгандан кийин мында ар кандай бассейндериңде сен барып аткан жериңде ар кандай оорулар болушу мүмкүн. Ошондуктан чыгып жаткаңда да сөзсүз түрдө не кылышың керек? Душка түшүшүң керек. Үчүнчү маселе, эч качан тийбе. Көлгө, сууга эч качан тийбе. Биз көпчүлүк ачка калганыбыздагы кыргыздар нанды урматтап сыйлайбыз, бирок сууду кордойбуз. Неге? Биз суудун ар дайым алдындабыз. Ата бабаларыбыз дайым дарыя, деңиз ушул жерге келип эле боз итип жашаган. Ошондуктан суу кенен дагы нандын кадырын билебиз. Нанды тепсе башка дейбиз, бирок сууду каалагандай тепсеп, каалагандай сийип, каалагандай булгап атат да бүгүн. Ошо жуунганы келгенде сууду ичиде тийбе, чычпа, эч кандай арам иштерди кылбай. Уят эмеспи бул? Сууду кордогонуң жаман нерсе. Пайгамбарыбыз ошо деңизди алда болсо дагы сууду ысырап кылбагын деген. Бул шариятыбызга таптагы туура келбеген көрүнүш. Сууду ысырап кылбайлы. Сууду эч качан ысырап кылбайлы. Деңизди алда, океанды алда болосуңбу? Сууду эч качан ысырап кылба. Андан кийинки маселе, бул жер келип алып, пиво, арак, сигарет жытанып, арманыңды ар кимге айтып отура турган жер эмес. Пиво, арагыңды бекинип, эч ким көрбөй турган жерге ич. Эгер ичпешиң керек, иче турган болсоң барып бекинип ич. Себеби башкаларга реклама кылып атасың. Пиво ичип атат, биз да ичебиз. Башкалардын тартылышына себепчи болуп атасың. Андан кийин маселе, көпчүлүк бүгүн урматтуу мекендешим, ушул көл менен, суу менен ойношот да. Алыска сүз аламын дейт. Алыска көлдүн арка бетиге да сүзүп өтүп кетемин дейт. Өзүн көрсөткүсү келет. Жакшы сүзөт, деп. Бакта пляжда жүргөн бирөөлөргө, кыздарга, башкаларга өзүгө мактангысы келет. Ошону айынан канчасы өлүп кетет. Сен макул сүзүп бара аласың, бирок ошол жерге баргандан кийин тарамыз тартылып калсачы. Бул сенден келбей атат, бул суу аркылуу келип аткан нерсе. Бир жериң иштебей калсачы. Болду, чөгөсүн өлөсүн. Менмин деген спортсмендер канчасы өлүп кетип атат сууда. Суу менен ойношпогон, сууга барсаң чөгөсүн, отко барсаң күйөсүн деген бекерден эмес. Жаның аманат. Белгиленген чектен мына көрсөтсөң, мына белгилеп койгон, ушул жерден өтпөгүн дегени. Ал жактан арага чөгө өлүп кетишиң мүмкүн. Алтын барык иштеп, бир жериңди үзүп алышың мүмкүн деген маанилерге туура келет. Андан кийин биз балдарыбызды алып келебиз. Балдарыбыз биздин жаныбызда, биз жетпеген нерселерге жетсин дейбиз. Бирок канчалаган балдар өлүп кетип атат бу жерде. Балаңды алып келдиңби, баланы кароосуз эч качан калтырба бул жерде. Суу, көл, секунд сайын бала кызыгып ар жерге кирип кетиши мүмкүн. Алып кетиши дагы мүмкүн. Дайым сактасын. Балаңдын өлүмүнө өзүң себепчи болуп калба. Андан кийин купальник деп коебу, турса болобу, ич кийимдерди сууда жуубаш керек мекендешим. Сууда жууп, бул өтө жаман нерсе, өтө уят нерсе. Кээ бирөөлөр шампунду самундап жуунуп, ич кийимдергече жууп ушинтип алып кетет да. Уят эмеспи? Дарыя, көлдөрдө өзүнүн үйүндөгү идишин алып чыгып жуушат. Уят эмеспи? Ылдыйрагында сенин кошунаң суу, таза суу деп ушуну ичип атат. Сен бул жакта идишиңди жууп атасың. Уят эмеспи? Ошондой экен, мындай жерлерибизди таза кармашыбыз керек. Азыр Кыргызстанда 160 миллион жыл тарыхы бар. 160 миллион жылдын алдында турабыз. Аллахтын керемети, урматтуу мекендештерим, караңыздарчы. Мындай нерсени кылыш, мындай нерсени көтөрүп коюш, ушундай мужиза түрүндө сактап коюш, болгондо да курук тупурак, кызыл, ушундай каптап, бетондон да катуу кылып коюш кимдин колунан келет? Кайсы адамдын колунан келет? Кайсы роботтун колунан келет? Албетте бул Аллахтын керемети. Бул нерселерди көрүп, бул мужизаларды көрүп туруп кантип Кудай жок дейсиң? Атеисттер, Кудайга ишенбей аткандар, иманга, исламга келгиле, дүйнө кезгиле, дүйнө көргүлө, агып жаткан дарыя, мындай тоолорду, мындай туман аралаш мына погоданы карачы. Машалла, ушундай жерде бул жамгыр, мына тоо, бул жагы кызыл тоо,
Бул жагы кара тоо. Бул Аллахтын можизасы да. Исламга келбейсиңер, качанга же оозуңарды ачып, өзүңөрдү тозокко даяр отун кыласыңар. Бейишке аракет кылыш учуру келбедиби? Дегим келет да ушундай жерлерде. Машалла. Бул камералар тартып жаткан, көрсөтүп жаткан камералар бунун сиздерге 1 грамм дозасын бере албайт. Чындыгында көрмөйүнчө жетпейсиз. Көрмөйүнчө баары эч нерсе сизге таасир бере албайт, урматтуу мекендешим. Бул жердеги карагайлардын өзүгө 100 жыл болгон. Өсүп жаткан мына карагайлар, арчалар 100 жылдан өтүп калган жашы. Эми бул тоолорду айта бериңиз, урматтуу мекендешим. Аллах табараку ва таала погоданы алмаштырды, топурактарды алмаштырды, кээде ылай кылды. Эми миллион жылдар өтүп кетти да. Не деген адамдар келип кетпеди. Бул жакта дарыя кыргыз аталарыбыз келип боз үйлөрүн тигип жашап кетишкен. Не деген бул жолдордон не деген төөлөр, не деген аттар, не деген эшектер өтпөгөн. Тарых да чындап тарых. Тарыхка киргениң сайын баягы башыңдагы нейрондор ачык жабып калган нейрондор ачылып тык ачылып кете берет. Аллах табараку ва таала саякаттан калдырбасын. Өмүрүм саякатта өтсүн иншалла. Машалла. Hem боз үйдө азыр обед кылабыз. Тап. Жүрөгүбүз согуп атат. Жүрөк түрүндөгү тоодобуз. Тапылдап жүрөгүбүз согушунун себеби дагы жүрөк бар, жашоо бар, сен жашап жатасың. Бирок ушул токтойт, эртең өлөрүң бар деген маани билдирет. Сүйүү тоосундабыз. Чындыгында жүрөк сымал, ошондуктан сүйүү тоосу деп коюшат. Сүйүү тоосу, кайгы тоосу айырмасы жок. Бирок Аллахтын керемети да чындыгында. Карасаңыз, мужиза. Бу азыр жылыны изжат этсең 160-170 миллион жылга барып такылса керек бул. Юра доордан өтүп кетет бул. Ушундай кереметтүү жерлерди берген Аллах табараку ва таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Жашооң бар, жүрөгүң дапылдап согуп атат. Адам, урматтуу мекендешим, мындай сөз бар го. Адам сүйсө, өлсө сүйүштөн токтоп калат депчи. Жок. Сүйүштөн токтосо өлгөн адам болуп эсептелет да.